Кыргыз Республикасы интернет эң арзан өлкөлөрдүн сап башында турат. Тактап айтканда, 230 мамлекеттин ичинен экинчи орунда турат. Бул тууралуу британиялык Cable сайты жарыялаган маалыматка шилтеме берип, Барометр билдирет. Өлкөбүздө 1 гигабайт интернеттин наркы 0,15 долларды түзөт. Интернеттин арзандыгы боюнча Кыргыз Республикасы Израилден кийинки орунда турат. Израилде 1 гигабайт интернеттин баасы 0,05 долларды түзөт. Изилдөөчүлөрдүн айтымында, көптөгөн КМШ өлкөлөрүндө интернет жеткиликтүү. Россия 0,29 доллар, алтынчы орун, Молдова 0,32 доллар, жетинчи орун, Белоруссия 0,43 доллар, 13-орун, Казакстан 0,59 доллар, 20-орун, Өзбекстан 0,60 доллар, 21-орун, Украина 0,75 доллар, 35-орун, Армения 0,76 доллар, 35-орун, Азербайжан 1,82 доллар, 100-орун, Тажикстан 2,60 доллар, 132-орун, Түркмөнстан 21,41 доллар, 223-орун. Маалым болгондой, 230 мамлекеттин рейтингин түзүү үчүн изилдөөчүлөр 6148 тарифтик пландарын талдап чыгышты. Дүйнөлүк маалыматтар 2020-жылдын 8-декабрынан 2021-жылдын 25-февралына чейин чогултулган. Эксперттер топтогон статистика көргөзгөндөй, мобилдик интернет эң жогорку баада делген 10 мамлекеттин алтоосу Сахаранын түштүгүндөгү Африка мамлекеттери.